Конституциялық реформаға қаршы 3-чі жой жүріш болу өтті. Новиков менен Жапыкеев Торғартқа барды. Мамытов бүгін Москваға өчат. Қара қорай милиция қызматкерлерінің ақша табу бұлағы. Чынуай Тұрсынбековтың қызы чындық іздеп башқы прокуратураға қайрылады. Коронавирус жұқтыру алған Бороновтың ауалы ор. 2020 жыл тарихтағы ең начар жыл. Ушул жана башқа жаңылықтар менен алдыда кененірек таныштырабыз. Бишкекте бүгүн 6 декабрда баш мыйзамдын жаңы долбооруна каршы эсеби боюнча 3-чү жөө жүрүш болуп өттү. Алар жөө жүрүшүн темир жолдун бекетинен баштап, Ала Тоо аянтынан жыйынтыкташты. Каршылык акциясына чыккандар буга чейинкидей эле баш мыйзам өткөрүлбөшү керек, референдум өткөрүлбөсүн деген талаптарды коюп жатышат. Жөө жүрүшкө бул сапар Арстан Алайдын тарапташтары да чыгышты. Чегара аркылуу товарлардын автоматташтырылган эсеп тутуму аркылуу өтүүсү коррупциялык тобокелдиктерди кыскартат. Бул туурасында премьер-министрдин милдетин аткаруучу Артем Новиков Нарын облусундагы Торугарт көзөмөлү өткөрүү пунктуна барганда билдирди. Жөнөкөйлөтүп айтканда, бажыда инспектордун кийлигишүүсү аз болсун, баары жаңы технологиялар менен автоматташтырылган система аркылуу болсун деди. Бул иш сапарда чогуу жүргөндөрдүн катарында фин полициянын башчысы Сыймык Жапыкеев да болду. Анын айтымында 2 айдан ашуун убакыттан бери Кытай тарап менен Чегара аркылуу транспорттук каражаттарды өткөрүү көлөмүн жогорулатуу боюнча бир нече ирет сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн. Жакын арада Кытай тарап эрке чытам автожолдун өткөрүү жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу тууралуу макулдашууну тастыктады. Ага ылайык көзөмөл өткөрүү пункту күн сайын 12 сааттан, анын ичинде дем алыш күндөрү да иш алып барат. Торугарт боюнча абал бир аз башкача. Мындай бийик тоолуу аймак болгондуктан кыргыз тараптын дезинфекциялоону камсыздоо боюнча инфраструктураны кайда жайгаштыруу боюнча орун жүк ташуу көлөмүн жогорулатуу максатында чек арадагы товарларды кайра жүктөөнү камсыздоочу аянттарды карадык. Ушул жылдын соңуна чейин борбордун ачылышына күбө болобуз деп ойлойм, деди Новиков. Торугарт коронавирус илдетине байланыштуу киргизилген чектөөлөрдөн улам дээрлик 10 айдан бери мурдагыдай иштебей турат. Мунун айынан буга чейин Дордой базарынын соодагерлери бир канча жолу митингке чыгышкан эле. Президенттин милдетин аткаруучу спикер Талант Мамытовтун бүгүн 6 декабрда Москвага болгон иш сапары башталып, ал 2 күнгө созулат. Сапардын алкагында Мамытов Орусиянын мамлекеттик думасынын төрагасы Вячеслав Володин менен 2 тараптуу жолугушууларды өткөрөт. Анда соода-экономикалык, гуманитардык кызматташтык багытында сүйлөшүүлөр болору, парламенттер аралык кызматташтыктын алкагында 2 өлкөнүн алакасын арттыруу маселелери талкууланары күтүлүүдө. Төрага баштаган делегациянын курамында Жогорку Кеңештин депутаттары Бактыбек Турузбеков, Алтынбек Сулайманов, Айсулу Мамашева, Салайдин Айдаров, Гүлшат Асылбаева жана Өмүрбек Бакиров бар. Кара Курайдан улам бир топ талаштар орун алып жатат. Буга чейин Бириккен Улуттар Уюмунун комиссиясы марихуананы эң коркунучтуу баңги заттардын тизмесинен чыгарган эле. Мындан улам Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Бекешев марихуана боюнча кылмыш катарынан чыгаруу маселесине кайтууну сунуштады. Андай жолго барбасак, милиция кызматкерлери кара курайды колдонгон адамдардын эсебинен мыйзамсыз акча табууну улантат, деп жазган депутат. Буга байланыштуу Ички иштер министрлиги кыргыз өлкөсү Бириккен Улуттар Уюмунун комиссиясы кабыл алган чечимге каршы добуш бергени тууралуу маалымат таратты. 25 мамлекеттин катарында Кыргыз Республикасы бул чечимге каршы добуш берди. Себеби бул жагдай 10 миңден ашуун гектарда кара куурай өскөн өлкөнүн аймагында баңги кырдаалына терс таасирин тийгизиши ыктымал деп эсептейт министрлик. Ал эми чечимди 27 мамлекет колдогон, алардын катарында АКШ жана Европа Союзуна кирген өлкөлөр бар. Марихуана 1961 жылы баңги заттар боюнча бирдиктүү конвенциянын тизмесине кооптуу маңзат катары кирген. Жогорку Кеңештин төрагасы бир канча чакырылышынын депутаты болгон Чынубай Турсунбековтун кызы Айдай Турсунбекова башкы прокуратурага кайрылганы жатат. Ал бул тууралуу социалдык тармактагы баракчасына билдирүү жарыялады. Пандемия учурунда жакындарын жоготкон жарандардын коомдук бирикмеси COVID-19 илдетине каршы даярдык көрүүгө жооптуу кызмат адамдарына карата чара көрүү талабы менен прокуратурага арыз даярдап жатат. Биз пандемияга карата даярдык көрүүгө жооптуу болгон чиновниктер жоопко тартылышы керек.
керек деп эсептейбиз. Өз уагында дары-дармектер, медициналык жабдуулар, дарыгерлерди өз уагында коргоону каражаттары менен камсыз кылышкан эмес. Лабораториялар даярдалган эмес. Биз эмдигиче илдетке каршы күрөшүүгө бөлүнгөн акча кайда кеткени, гуманитардык жардам качан жана кайда бөлүнгөнү боюнча отчет ала элекпиз. Ошондой эле эмне үчүн дарылардын баасына көзөмөл болбогону суроо туудурат деп жазган Айдай Турсунбекова. Чыныбай Турсунбеков 6 июль күнү пневмониядан каза тапкан. Мурдагы өкмөт башчы Кубатбек Бороновтун абалы оорлошуп, ал реанимация бөлүмүнө которулду. Буга чейин анын коронавирус жуктуруп алып, ооруканага жаткырылганы маалымдалган эле. Айрым маалыматтарга караганда, аталган илдет менен бейтапканага анын жубайы жана балдары да жаткырылган. 2020 жыл тарыхтагы эң начар жыл. Америкалык Time журналы жаңы санын жарыялап, анын башкы бетинде 2020 жылды тарыхтагы эң начар жыл деп атаган. Мындай аталыштагы макаланы жазуу кино сынчыга берилген. Эгерде 2020 жыл кино болсо, анда сиз аны 20 мүнөттөн кийин эле көрбөй коймоксуз деп жазган автор. Анын айтымында Кошмо Штаттарда мындан да оор жылдар болгон. Бирок эч бир жаран коронавирус пандемиясынан улам башынан өткөргөндү өткөрүп көрө элек болчу. Бул пикирге бир эле АКШ эмес, дүйнөнүн башка өлкөлөрү да кошулат чыгар.